Саламатсыңарбы окуучуларым? Бүгүнкү сабагыбыз окутуу кыргыз тилинде жүргүзүлгөн 9-класстар үчүн биринчи сабагыбыз. Сабактын темасы багыныңкы сүйлөмдүн түрлөрү. Окуучуларым, алгач ирет биз силер менен татаал сүйлөмдөрдүн өзгөчөлүктөрүнө карай эки чоң топко бөлүнөрүн эске салып алайлы. Тең байланыштагы татаал сүйлөм, багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Баш сүйлөм татаал сүйлөмдөгү ойдун негизин билдирген ой-пикирди жыйынтыктайт. Баш жана багыныңкы сүйлөмдөн турса, багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм деп аталат. Багыныңкы сүйлөм баш сүйлөмгө багынычтуу болгон жана анын түрдүү кырдаалын билдирген сүйлөм багыныңкы сүйлөм болот. Андай эмесе, төмөнкү таблицага көңүл бурабыз. Багыныңкы сүйлөмдүн түрлөрү, мааниси жана грамматикалык түзүлүшү боюнча төмөнкүдөй түрлөргө бөлүнөт. Мезгил багыныңкы сүйлөм, орун, шарттуу, карама-каршы, салыштырма, сыпат, себеп, максат жана сан өлчөм түрлөрүнө бөлүнөт. Демек, өзүңөр байкагандай окуучулар, бүгүнкү сабагыбыздын максаты мезгил багыныңкы сүйлөм жана анын түзүлүшү, шарттуу багыныңкы сүйлөм жана анын түзүлүшү. Бул мисалга көңүл бурайлы. Эл келип бүтмөйүнчө жыйналыш кайдан башталсын? Баш сүйлөмдөгү ойдун мезгилин билгизген сүйлөм эл келип бүтмөйүнчө. Ал эми ага берилүүчү суроолор, башкача айтканда, мезгил багыныңкы сүйлөмгө берилүүчү суроолор качан, качанга дейре, качанга чейин, кайсыл учурда, кайсыл убакта деген суроолор берилет. Мезгил багыныңкы сүйлөмдү төмөнкүдөй түзүлүп, багыныңкы сүйлөм менен өз ара байланышат. Демек, биз багыныңкы сүйлөмдөрдүн түзүлүшү жана алар кандай жолдор менен байланышына көңүл бурабыз. Мезгил багыныңкы сүйлөмдүн баяндоочу ча, бай, майынча, канча формасында аяктап, баш сүйлөм менен байланышат. Мисалы, жумуш бүтмөйүнчө бул жерден кетүүгө болбойт. Экинчиси, атооштуктун кан мүчөсүнө жөндөмө мүчөлөр же жандооштор айкашып келет. Жөндөмө мүчөлөр батыш, жатыш, чыгыш. Ал эми жандооштор кийин, соң, чейин, кээде сөздөрү айкашып келет. Мисалы, меймандар отурган убакта токтогул комузун колуна алды. Шарттуу ыңгайдын са мүчөсү. Мисалы, балдар токойдон чыгышса, айлананы туман каптап калыптыр. Темабыздын экинчи бөлүмү — шарттуу багыныңкы сүйлөм. Бул сүйлөмдөргө маани беребиз. Акылдуу мактанса, ишти тындырат. Акмак мактанса, бутун сындырат. Демек, баш сүйлөм ойдун шартын билгизген шарттуу багыныңкы сүйлөм. Ал эми берилүүчү суроолор шарттуу багыныңкы сүйлөмгө эмне болсо, эмне болот, кандай болгондо. Демек, шарттуу багыныңкы сүйлөм баш сүйлөмдүн кыймыл-аракеттүү окуянын орундалышына же орундалбай калышына болгон шарттуулукту билдирип турат. Шарттуу багыныңкы сүйлөмдүн баяндоочу төмөнкүдөй формада болот.
Биринчиси шарттуу ыңгайдын саа мүчөсү аркылуу. Мисалы, балаң пайдалуу болсо, аштыгың айдалуу. Атооштуктун кан мүчөсү. Мисалы, алым айтып кеткенде иш андай болмок эмес. Б мүчөсү. Мисалы, жаан болдубу, чөп жакшы чыгат. Чакчылдын ый мүчөсү. Мисалы, эли болбой, эри болбойт. Шаары болбой, шаанысы болбойт. Бай мүчөсү. Мисалы, ынтымак болбой, иш болбойт. Бул формалардын бардыгы шарттуу багыныңкы сүйлөмдүн баяндоочу. Бул сүйлөмдөргө маани беребиз. Мезгил багыныңкы сүйлөм жана шарттуу багыныңкы сүйлөмдөрдү аныктайбыз жана кандай формада экенин бирге табайлы. Мээнетиң катуу болсо, татканың таттуу болот. Бир аз убакыт өткөндөн кийин жаркырап электр шамы күйдү. Жаман атты жакшы бакса, тулпар болот. Жаман кушту жакшы бакса, шумкар болот. Эт казанга түшкөнчө, карыя жалгыз күүсүн алда канча чертип жиберди. Окуучулар, эгер тапсаңар, сүйлөмдөрдү текшеребиз. Мээнетиң катуу болсо, тапканың таттуу болот. Шарттуу багыныңкы сүйлөм. Бир аз убакыт өткөндөн кийин жаркырап электр шамы күйдү. Бул мезгил багыныңкы сүйлөм. Жаман атты жакшы бакса, тулпар болот. Жаман кушту жакшы бакса, шумкар болот. Шарттуу багыныңкы сүйлөм. Эт казанга түшкөнчө, карыя жалгыз күүсүн алда канча чертип жиберди. Мезгил багыныңкы сүйлөм. Анда эмесе, бүгүнкү теманын негизинде үйгө тапшырма. Тапшырма. Биринчи тапшырма. Мезгил багыныңкы сүйлөмдөрдү көрсөтүп, көчүрүп жазып, тыныш белгилерин койгула. Баяндоошторду кандай формада түзүлгөндүгүн аныктагыла. Күн чыга, жапар кырмандан келди. Кыш ооп, жаз келди. Эртеси малчылар белге чыгышса, борошолоп кар жаады. Экинчи тапшырма. Окугула, көчүрүп жазып, кандай сүйлөмдөр бар экендигин аныктагыла. Айлана көзгө сайса көрүнгүс. Дагы эшик ачылды. Чоң сакал Дмитрий үй бүлөсү менен келди. Эгерде басмачынын шеги билинсе, ок чыгаргыла. Эгин өз убагында айдалса, аба ырайы түзүк болсо, түшүм мол болот.